53,5 миңден ашық адам Кыргызстанда балдарына чегерілген алиментті төлөө качып жүргөнүн сот департаментинин башчысы Урмат Кожомбердиев билдирди. Арасында жылдап төлөө жүргөндөр дагы бар. Буга чейин андай карыздардын жалпы суммасы 10 миллиард сомдон ашар айтылган. Ажырашуу да абдан көбөйүп кеттир. 18-чи жылы 1000 үй бүлөгө 210 ажырашуу болсо, 2022-чи жылы 253 ажырашуу экен. 23-чи жылдын данные жок менде, бирок өткөндө бирөөдөн уккам 3-тен 1 болуп калыптыр депчи. Демек, негедир бизде эркектер жоопкерчиликтен качка турган бир заман болгондо ушундай мыйзамга биз муктажбыз деп ойлойм да. Ал эми Жогорку Кеңештин депутаты Элдар Абакиров болсо соңку убактарда ажырашуулар көбөйгөнүн жана балдардын расмий никеси жок үй бүлөлөрдө төрөлүүсү дагы көбөйүп жатканына көңүл буруу керек деп эсептейт.